Туугандар, кыргызстандыктар, жогору жакта депутаттар, министрлер, мынабу алимент жөнүндө туура эмес кылдыңар. Законду камап коюп, баланын 4, 5, 6 жашында эле атасы кылмышкер болобу? Баласын, өзүнүн баласынын аркасынан туура эмес кылдыңар. Кудай сактасын, менин балдарым алименттен төлөбөйт, туугандарым алименттен төлөбөйт го. Мен просто эле алимент төлөгөн балдарга ичим ачышып, ошон үчүн кайрылып атам кыргызстандык министрлерге, депутаттарга. Башкарттан карагыла ону. Мисалга, эң кичине баласы болуп калат, кийинки аял алат, ол жөн жүрөбү да? Аял алып, балалуу болот, ону караш керек. Ата эненин колундагы бала болуп калат, ону караш керек. Ата энени туура эмес кылдыңар ошону. Баланын кичине 5-6 жашарында атасын кылмышкер кылып камап, ону 3 жылга кесил камалат деп, туура эмес, туура эмес. Карагыла ошону, жакшылап карап, нормальный бир бааны койгула. Анан келин кыздар эрден чыга бербегиле, эрден чыгып, эрге тийип, алимент алып, тайраңдап жүрө бербегиле. Тийдиңби бир жерге, таш болсо хам, суу болсо хам, өрт болсо хам, ошол жерде жашап калгыла. Ошону урпагыны, тукумуну улап жашагыла. Ошол жерден эките баланы өндүрүп алып, ояка барып, балдарды орто жолдо састан кылып, ар ким эшикке жетелебегиле. Ата энеңерге таштайсыңар дагы, тийип кетесиңер.